Ташиев алынгандан кийин эле баягы шашылышыраак коюлуп калган фигура болду деп ойлойм. Жумгалбек Шабданбеков улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы кызматынан алынды. Ынтымак Ордо соңку кадрдык жүрүштүн себебин түшүндүргөн жок. Сейчас заезжаю на вторую заправку. Май куюп алайын деп экинчи жайга келдим. Мен жашаган жерде заправкалардын жарымы жабык. Башкаларында узун кезектер. Орусияда бензин кризиси тереңдеп баратат. Анын таасири Кыргызстанда да сезиле баштады. Футбол боюнча дүйнө чемпионатынын эмки бөлүгүнө иргелип алгандарга Франция, Норвегия жана Мексика кошулду. Бүгүн плей-офф оюндары уланмакчы. Саламатсызбы, сиз менен учурашып жаткан мен Эрнест Нурматов. Бүгүн Азаттыкта күндүн башкы жаңылыктары менен тааныштырабыз. Күн мурун президент Садыр Жапаров улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин башчысы Жумгалбек Шабданбековду кызматтан алды. Анын ордуна 1 жылдан бери баш прокурор болуп келген Максат Асаналиев тайындалды. Мамлекеттеги негизги күч түзүмдөрүнүн башчыларынын алмашуусу коомчулукта талкууга түштү. Айрым талдоочулар бул жараянды алдыда боло турган президенттик шайлоого да байланыштырып жатат. Теманы Түмөнбай Абдинабы уулу талдап көрдү. Жумгалбек Шабданбековдун кызматтан алынышы башка жумушка өткөнүнө байланыштуу деп гана түшүндүрүлдү. Бирок анын кайсы кызматка барары айтыла элек. Ал эми атайын кызматтын башына баш прокурор Максат Асаналиев келди. Ынтымак Ордо эки күч органынын жетекчилеринин алмашуусу боюнча кенен түшүндүрмө берген жок. Шабданбеков бул кызматка жыл башындагы күч алган саясий окуялардын фонунда Камчыбек Ташиевдин УКМК төрагалыгынан алынгандан кийин жана атайын кызматтын дарегине сын дооматтары көбөйгөн учурда келген. Анын жарым жылга жетпей кайра жумуштан алынышы коомчулукта талкууга түштү. Бул өзгөрүү күтүлгөн эле өзгөрүү болчу. Анткени президенттин албетте тиги Жумгалбек Шабданбеков амбициялуу пландарды балким койгондур, бирок ал киши деген эми баарыбыз билебиз да, президенттин охранасын жетектеп жүргөн адам, бул эми күзөт кызматында иштеп жүргөн киши менен анан баягы атайын кызматты толук жетектеген баягы профессионалдык, бул эми эки башка нерсе да. Бул жерде баягы анын профессионалдык деңгээлине же потенциалына шек келтирмес. Болгону баягы ал кишинин иштей турган тармагы башка дегеним да, баягы коопсуздук тармагы, күзөт тармагы ошол жагында иштеп жүргөн да. Анан Ташиев алынгандан кийин эле баягы шашылышыраак коюлуп калган фигура болду деп ойлойм. Ситуацияга жараша, анан кырдаалга жараша негизи бул тармакка ушундай мындай дасыккан, анан ушул тармакты жакшы билген, айрыкча тергөө маселесин жакшы түшүнгөн адам келиш керек болчу деп ойлойм. Анан Максат Асаналиевди мен мындай туура тандалган фигура деп эсептейм да. Өткөл кырдаалда кызматка келген Шабданбеков УКМК саясий курал болбошу керектигин белгилеп, алдыда реформалар жүрөрүн, коркутуп үркүтүүлөр токтотуларын айткан. Андан бери мурда атайын кызматка карап келген мамлекеттик чегара кызматы, мамлекеттик күзөт кызматы өзүнчө бөлүндү. Кызматынан аша чапкан жана мыйзамсыз аракеттерге барган кызматкерлер аныкталып, тазалоо жараяны жүрүп жатканы айтылып келүүдө. Өзгөчө ошо 6-управлениянын, ошо 6-управленияга караштуу жергиликтүү Чүй Бишкек, Чүй болосундагы Бишкек шаарындагы кызматкерлердин ыплас иштегендерин тактап аныктап, ал боюнча бир 70-тен ашык кишилерди жумуштан кээбирлерин кетирди, бир 20га жакыны иш козголду. Калгандары мына эми распоряжение кадровых отчетов. То есть тазалануу боюнча, өзгөртүү боюнча бир эле көп иштерди жасоо менен бирге алдын ала тактоо, аныктоо, терроризм экстремизмге каршы күрөшүүдө мына Түштүк чергесинде, ошол Баткен областында бир нече деген ошо терроризмге байланыштуу ошо теракт жасайбыз деп даярданып аткандарды кармашып, аларга бир татыктуу ордуна кое алышты. Шабданбеков кайсы ишке барары айтыла элек. Серепчилер бийликтин ага карата мамилесин анын бара турган кызматына карап бааласа болоорун айтып жатышат. Эгер жогору кызмат берилсе, бийлик үчүн дале ишенимдүү киши катары кала бериши мүмкүн. Чукул кадырдык жүрүштү алдыдагы президенттик шайлоо менен байланыштыргандар да бар. Но все любые сейчас такие крупные
Бийликтин жогору жагындагы бардык алмашуулар жылдын негизги окуясы президенттик шайлоого байланыштуу. Ошондуктан кадрдык өзгөрүүлөрдү ушул өңүттөн караган туура. Бул кокустук эмес. Бул кызматтын жетекчисинин алынып жатышына келсек, ал өзүнө коюлган тапшырманы аткарды деп түшүнсөк болот. Ал кызматта 4 айдай болду. Бул убакыт аралыгында УКМКда кескин реформаларды жүргүзө алган, алдыда бийлик үчүн күтүлүп жаткан чакырыктарга туруштук бере алган киши эмес экени аныкталды. Ошол үчүн аны алмаштырды. Акыркы күндөрү өз ой пикирин айткандар көбөйүп, блогерлердин жандаганы буга чейин жетекчинин көзөмөл ишин аткара албаганын көрсөтөт. Жаңы жетекчиге мындай эркин ойлонуучулукту айрыкча шайлоо маалында чектөө талабы коюлат. Во всяком случае, на период выборов прекратить. 48 жаштагы Максат Асаналиев 2024 жылдын июнунан бери башкы прокуратураны жетектеди. Эмгек жолун УКМКда тергөөчү болуп баштап, 2010 жылга чейин иштеген. Кийин прокуратура тармагына өткөн. Эми анын ордуна мурдагы орун басары Малик Бектурганов баш прокурордун милдетин аткаруучу болуп дайындалды. Түмөнбай Абдинаби уулу, Нурлан Бейшебаев, Азаттык, Бишкек. Башка темага өтөлү. Орусиядагы бензин кризиси тереңдеп, кулаш жаюуда. Күйүүчү майдын тартыштыгы Сибирге чейин жетти. Кээ бир жерлерде өрт өчүрүүчүлөр менен тез жардам машинелерине бензин менен дизель жетпей жатканы кабарланууда. Бийлик бир топ чектөөлөрдү киргизүүгө, кара майды башка жерлерден ташып келүү жолдорун караштырууга аргасыз. Украин президенти Владимир Зеленский экинчи күндүн кечинде куралдуу күчтөр Уфадагы мунай иштетүүчү заводко жана Пензадагы аскердик өнөр жай комплексинин маанилүү объектине соккурганын бышыктады. Мындай чабуулдарга жооп кайтарганын айткан орус аскерлери Украинанын май куюучу жайларын аткылоону улантууда. Сөз Айнура Жекше кызында. Бензин жок деген жазуулар менен узун кезектер Орусиянын май куюучу жайларында көнүмүшкө айланып калды. Канистрага куюп алууга уруксат беришпейт, буларга болбойт деп айтышты. Макул, бирок менчи майды күн сайын куюп турам. Курьер болуп иштейм. Жумушумду токтотууга аргасыз болдум. Баарыңарга рахмат. Башкалары болсо эми жөө же коомдук транспорт менен жүрүүгө туура келерин айтышат. Бензиндин тартыштыгын Сибирден Москвага чейинки тургундар жон терис менен сезүүдө. Сейчас заезжаю на вторую заправку. Май куюп алайын деп экинчи жайга келдим. Мен жашаган жерде заправкалардын жарымы жабык. Башкаларында узун кезектер. 20 литрден ашык сатылбайт. Тилекке каршы ишиме байланыштуу машина көп колдоном. Улам-улам май куюп турушум керек. Как до полного, чтобы хотя бы было топливо. Орус башкалаасын күйүүчү май менен камсыздаган мунай тазалоочу завод мындан 2 жумадай мурун 2 ирет Украина аскерлеринин соккусуна кабылган. Таңкыстыктан тышкары бензин менен дизелдин баасы да акыркы күндөрдө көтөрүлдү. Маалыматтарга караганда, кээ бир жерлерде күйүүчү майдын айрым түрлөрүнүн орточо баасы Америкадагыдан ашты. Москва бийлиги кризис ошол чабуулдардан улам келип чыкканын моюнга алды. 30-июнда Кремлдин басма сөз катчысы Дмитрий Песков башка өлкөлөрдөн мунай продукциясын ташып келүү ыктымалдыгы талкууланып жатканын билдирди. Бирок кеп кайсы өлкөлөр тууралуу жүргөнү айтылган жок. 24-июнда Рейтер агенттиги өз булактарына таянып, Орусия Казакстандан 50 000 тоннага жакын АИ-92 үлгүсүндөгү бензин жеткирүү боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатканын жазган. Казакстандын бийлиги ошондо мындай маалыматты четке каккан. Өз кезегинде Орусия шаршембиге караган түнү кошуна өлкөсүнүн май куюучу жайларына чабуулду улантты. Днепропетровск облусунда эле 5 жерде өрт тутанды. 1 аял каза тапканы, 3-өө жарадар болгону кабарланды. Орус коргоо министрлиги бул атайлап жасалган кампания экенин моюнга алды. Айнура Жекше кызы, Прага. Бул арада социалдык тармактарда Казакстан менен чектеш аймактардан орусиялыктар келип бензин куюп кетип жатканы тартылган видео тарады. Вот для чего мы на самом деле приехали в Казахстан. Май куюу үчүн Казакстанга барган айдоочулар коңшу өлкөдө бензин кыйла арзан экенин жана май куюучу жайларда кезектээрлик жок экенин айтып жатышат. Казак энергетика министрлиги буга чейин бир катар чектөөлөр киргизилгенин, чек арада көзөмөл күчөтүлгөнүн жана жогоруда айтылган маалымат текшерилип жатканын билдирди. Вот для чего мы на самом деле приехали в Казахстан. Просто заправиться. 303 тенге делим на 6,5. Мы на первой заправке в Казахстане. Сейчас я покажу цены. Цены в тенге.
95-й где-то по 55 рублей на наши деньги. Орусиядагы күйүүчү май тартыштыгы Кыргызстанга да таасир этүүдө. Кыргыз өкмөтү Орусия, Беларусь, Азербайжан, Казакстан, Өзбекстан жана Түркмөнстандын тиешелүү мамлекеттик органдары менен сүйлөшүп, бензин, солярка менен үзгүлтүксүз камсыздоонун аракетин көрүп жатканын билдирүүдө. Бул туурасында Министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары Данияр Амангелдиев Азаттыкка кыскача маалымат берди. Данияр мырза, мына соңку күндөрү Кыргызстанда күйүүчү майлоочу майлар, анын ичинде А95 үлгүсүндөгү бензиндин жетишпестиги сезилип атат. Бул эми Орусиядагы соңку кырдаалга байланыштуу экендиги айтылды. Анан учурда ошо Орусия тарап жана башка тараптар менен сүйлөшүү жүрүп жатабы жана бул жаатта маселе болбойбу? Маселе болбошту аракет кылабыз, анткени бир топ башка мамлекеттер менен да сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атабыз. Анткени Россия Федерациясы чектөө киргизгенден баштап биз дагы өзүбүздүн поставкаларыбызды диверсификация кылып баштадык. Бир топ сүйлөшүүлөр бар. Андан тышкары ошо ээктин алкагында да чечим кабыл алынат. Ошол үчүнчү мамлекеттерден таможенный пошлинасыз күйүүчү майлоочу заттарды ошол республикага алып келүү тууралуу азыркы учурда запастарыбыз бар. Ошол калган контракттарды толугу менен поставка кылуу тууралуу сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Андан тышкары ошо Россия Федерациясынан өткөн транзит тууралуу дагы бүгүн макулдугун алганга аракет кылып атабыз. Буюрса күйүүчү майлоочу заттарды камсыз кылууга Министрлер кабинети толук өзүнүн иш-чараларын жана көрүп жатат. Бирок ошого карабай, мына соңку бир нече күндө күйүүчү майлоочу майларда мен атап өткөндөй А95 үлгүсүндөгү бензиндин тартыштыгы сезилүүдө. Бул кырдаал дагы улана бериши мүмкүнбү? Бул кырдаалды чечүүгө мен айткандай аракеттерибиз бар. Башка мамлекеттерден ошол алып келип жана кырдаалды толугу менен калыптандыруу буюрса жакын арада калыптанып калат бар. Анан күйүүчү майлоочу майларды ташууда диверсификация деп калбадыңызбы? Орусиядан сырткары кайсы өлкөлөр менен учурда сүйлөшүүлөр жүрүп жатат? Бир топ мамлекеттер бар, сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атабыз. Аны азыр жыйынтыгы чыгып, жыйынтыгы чыккандан кийин аны маалымат беребиз. Анан Орусияда буга чейин ошол мындай жеңилдетилген шартта күйүүчү майлоочу майларды Кыргызстанга берүү боюнча келишим бар эмес беле? Бүгүн мен министр менен жолуктум. Россия Федерациясынын энергетика министри менен азыр кичине убакыт калыптангандан кийин эле объемдорубузду камсыз кылып беребиз деп убадасын алдым. Бир топ тартыштык болуп атат, ошо Россия Федерациясынын ичинде да бир топ тартыштык болуп атат. Алар дагы өздөрүнүн азыр поставкаларын андан тышкары кайра иштетүүчү заводдордун баарын калыптандырып, алар дагы өзүнүн азыр структурасын диверсификация кылып атат. Азыр өзүм көзүм менен көрүп атам. Татыш бар, жанагы заправочный станцияларда дагы кезектер бар. Ошол тартыштык бар экенин биз өзүбүз да байкап атабыз. Андан тышкары ошо министр менен эки тараптуу сүйлөшүүлөр жүргүзгөндө жакын арада ситуация калыптанганда ошол Кыргызстанга алган милдеттерибизди аткарганга толук чараларды көрөбүз деп убадасын берип кетти. Бирок акыркы кырдаалга байланыштуу бир белгилүү бир мөөнөткө тартыштык болушу мүмкүн экен да, демек. Алар калыбына келгенче. Биз аны диверсификация кылып, башка мамлекеттерден кымбат болсо да алып келип камсыз кылабыз. Андан тышкары өзүбүздүн өкмөттүн да токтому бар. Ал жанагы баарды турукташтыруу. Өзүңүздөр билгендей, дүйнө башында Урмуз проливидагы жабылганда нефттин баасы чоңоюп кеткен. Андан тышкары ушу ички элементтерде дагы эметкенде өкмөт өзүнүн токтому менен бааларды турукташтырып турганда ошол иш аракетти дагы эле көрө беребиз. Ошон үчүн биз азыр биздин ассоциацияларга маселе коюп атабыз. Кымбат болсо дагы мамлекеттин ичине алып келип камсыз кылып туруңуздар деп. Калганын биз сиздер менен чогуу анан кийин ошол компенсация маселесин дагы чечебиз. Ошон үчүн тартыштык болууга аракет кылабыз. Кыргызстан күйүүчү майдын 90-95% Орусиядан импорттолгондуктан ушул тапта Кыргызстандагы айрым май коюучу жайларда АИ-95 жана АИ-98 үлгүсүндөгү бензиндин тартыштыгы байкалууда. Өлкөнүн жылдык керектөөсү орточо 1,5 миллион тоннаны түзөт.
Кыргыз өкмөтү бензин, дизелдин баасы кескин кымбаттап кетишин алдын алуу үчүн күйүүчү май ташыган жана саткан ишканаларга 25 майдан тартып убактылуу субсидия бере баштаган. Ал 30 сентябрга чейин уланат. Мындан тышкары Чүй облусунун Кара-Балта шаарындагы Жунда заводуна айына 24 000 тонна бензин өндүрүү, ушул жылдын аягына чейин бул көлөмдү 50 000 тоннага чейин жеткирүү тапшырмасы коюлду. Футбол боюнча дүйнө чемпионатынын эмки бөлүгүнө иргелип алгандарга Франция, Норвегия жана Мексика кошулду. Бүгүн плей-офф оюндары уланмакчы. Ал эми тайпалык таймаштардан чыга албай калгандар үйлөрүнө кайтты. 3-чү күнү Мексиканын Тихуана шаарында жергиликтүү ишкыбоздор Ирандын курамасы менен жылуу коштошту. Ирандык футболчулар күйөрмандар менен учурашып, кол тамга калтырып, чогуу сүрөткө түшүп жатышты. Башкы машыктыруучу жергиликтүүлөргө алкышын айтты. Абдан эмоционалдуу болду. Буга чейин бир да улуттук команда шаарыбызга жайгашкан эмес. Тихуаналыктар башка элдерди жылуу жана чын жүрөктөн тосуп алат. АКШнын мамилеси, алардын айланасындагы окуялар бизди капалантты. Биз мексикалыктар башкачабыз. 28 февралда жакынкы чыгышта согуш башталгандан кийин Иран командасынын катышуусу бир топ талаш тартыш менен коштолуп келди. Курама команда беттешүүлөрүн Кошмо Штаттарда өткөрүп, бирок машыгуу базасы Мексикада жайгашкан. 3-чү күнкү жаңылыктар топтомуна ортоктош болдуңуз. Сизди түйшөлткөн темаларга ойлоруңуз болсо, видеонун астына комментарий калтыра кетиңиз. Биздин программа жакса, лайк басып, башкаларга бөлүшүп койсоңуз да болот. Бүгүн эфирди мен Эрнест Нурматов алып бардым. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуз.